Ассалому алейкум, ардактуу замандаштар, кадырман мекендештер, амансыздарбы, саламатсыздарбы? Эфирде кайрадан сиздер күткөн, сиздер сүйгөн тез кабар. Бүгүн биз Жалал Абад облусуна караштуу Базар Коргон айылындагы Комсомол МТФ айылынан сатыла турган дагы бир үйдү 50 сотых жери менен көрсөтөбүз. Азыр Базар Коргондун центрине келдик дагы, базардан ылдый 4 километр жүрүп, мына ушул Комсомол айылына кирип келдик. Тетиги жерде балдар санаториясы, андан өткөндөн кийин бул жерде жаңы мечит бар экен. Андан бир аз эле каналды бойлой ылдый түшөсүздөр, болгону 30 метр. Бул жол менен дагы түз ылдый түшүп кетсеңиздер, билбейм, бул жагына өмүрүмдө бара элекмин, кайсы айылдар бар экен, эгер билсеңиздер, комментарийге жазып коюңуздар. Дал ушул жерге келип, мына суу таракчасынан сол тарапка Кырманчы Далбаев көчөсүнө буруласыздар дагы, кайра оңго буруласыздар. Мына ушул оң жакта үйдү көрүп турасыздар. Негизи барачный типте курулган үй экен. Тетиги турган Матиз унаасы 50 сотых жери менен сатууга коюлду. Ашыксаңыздар, аракет кылсаңыздар, аласыздар, Алла Таалам насип кылса. Болбосо каласыздар, жетишпей каласыздар, башка бирөө илип кетет. Андыктан көңүл буруп тура бериңиздер. Бул үйдүн, жердин, унаанын ээси алыстан келди. Жалал Абадтын кайсы бир айылынан келди. Азыр ушул жерде жолугуштук, көрсөтүп бергенге даяр. Ассалому алейкум. Алейкум. Амансызбы? Аманчылык. Жакшысызбы? Жакшы, өзүңүз? Так, жериңиз 50 сотук дедиңиз эле, чындап 50 сотукпу? Ооба, 50 соток. 50 сотук, документи менен. Ооба. Мына жерге эмне, бир нерсе эккенсиздерби мурда? Жерге мака келген мурун. Маке келген. Эмне, туугандар иштетеби? Тагаларым иштетет да. А, тагаларыңыз иштетет. Так, чек арасын, мына жакта өзүнчө канал бар экен, бул жака да жол кириптир. Аха, жол. Буягы каерге чейин? Буягы Жаңакка чейин. Жаңгакка чейин, тиги кошунанын туалетин. Туалетине чейин, Жаңгакка чейин экен да, э? Аха, ошол. Да, бул жагы, мына көрүп турасыздар, көчөнүн боюнан баштап ошол чектен бул жагы ылдый түшөт экенбиз, теректерди бойлой наркы дубалдын бурчуна чейин барабы? Ооба, дубалдын бурчуна чейин бар. А, жакшы. Бул жагы пескоблок менен тосулуптур үй. Мына канча комната үй? Үй төрт комната. Төрт комната. А, жакшы. Бул жагы мына канал экен, чоң канал, нары жагы трасса. А буягы каналдын бери жагында жол барбы, жокпу? Жол жок. Буягы кимге карайт? Буягы полный мага карайт, полный. А, мына каналга чейин сизге карайт? Ооба, жол жок. А, ошондо наркы машинага чейин болуп калат экен да, почти а? Ошо ак машинанын жанына чейин карайт да, арт жагы. А, жакшы экен. Жалпы 50 сотук деңиз. Ооба, 50 соток. Пулу канча мунун? 63 000 доллар. 63 000 доллар. 63 000 доллар, кеми барбы анан, ака? Ооба, ала турган клиент болсо, сүйлөшөбүз. Сүйлөшөбүз. А, базардан, центрден канча километр ылдый түшүп келдик биз азыр? 4 же 5 километр. 4 же 5 километр. Мен азыр 4 деп айттым, сиздин айтууңуз боюнча 4 же 5 километр жүрүп түшүп келет экенсиздер. Жакын жерде мектеп барбы? Мектеп бар. Бар. Дагы эмне бар? Садик бар. Садик. Мечит бар. Мечит, санатория. Санатория бар, базарга жакын. Базарга жакын. Маршрут өтөт, э? Ооба, өтөт, таксилер. Маршрут өтөт, жакшы. Үйүңүздөн биринчи машинаңызды көрсөтпөйлүбү, кандай дейсиз? Боло бер. Боло берет а? Аха. Үй негизи төрт комната экен, азыр кирип көрөбүз. Ага чейин мына бул Матиз үлгүсүндөгү сатыла турган машинаны көрсөтүп коелу. Ачык көк түстө экен, автомат, механика? Механика. Механика. Каяктыкы бул? Оштуку. Кореябы же? Корея, Корея. Корея. А, өзү ошский номер экен э? Ооба, ошский номер. Корейский Матиз. Ооба. Жылы? 2005. 2005, механика. Ооба, механика. Жакшы экен да. Коробка, мотор? Мотор, коробка жакшы баары. Баардыгы жакшы. Ооба. Ходовойчу? Ходовой деле жакшы. Ходовой деле жакшы. Айыбы жокпу? Айыбы жок. Пулу канча? 190 000 деп атам. 190 000 сом деп атасыз. Ооба, сом. Түшүп бересизби? Ооба, түшүп берем муну деле. А, жакшы. 190 000 сом кеми бар экен. Ачык көк түстөгү Матиз 2 үлгүсүндөгү унаа. Ички салонду дагы бир катар көрүп коюңуздар. Мына механика экен. Болгону 173 000 километр жүрүптүр. Алса болчудай. Мотору, ходовою, коробкасы баары жакшы деп атат. Кааласаңыздар, муну дагы сүйлөшүп көрсөңүздөр болот. Астыңкы дөңгөлөктөрү зимний экен, аркасы летний экен. Мына арка тарабындагы бир катар көрсөтүп койсок болчудай. А, жакшы, мынандай майда чүйдөсү, табуреткасы менен экен, а? А, жакшы. 190 000 сом кеми бар. Кана, жүрүңүз. Эми үйүңүздү көрөлү, машинаңызды жаап кое бериңиз. Жакса сүйлөшүп көрүңүздөр. Үйдү да, машинаны да, жерди да алсаңыздар, буюрса, жакшы болот. Бул эми кошунага өткөн ход экен, а? Ооба, ушул кошуна. Буягын кошуна тосуптур, а, жакшынакай кылып. Ооба, башына чейин. Так. Бул эми барачный типте болгон үчүн. Мына чектин нары жагы кошунаныкы, бери жагы Ооба. сиздики, э? Ооба, ошондон бери. Так, көптөн бери эч ким жашабайбы бул жерде? Жок, 10 жыл болуп калды, эч ким жашабайт. Ого, 10 жылдан бери. Пока кичине ремонт кылып жашап турса болот экен да? Болот. Төрт комната дедиңиз. Төрт комната. Биринчиси мына. Биринчи комната, караңыздар, туугандар, жыгачтары, таштамайлары бүт союз убагында коюлган сосна жыгачтар экен. Эч кандай чирибептир, ары түшпөптүр, курт түшпөптүр, жакшынакей. Жашай берсеңиздер болот. Биринчиси дализ деп коебуз. Мындан түз кире турган болсок, мында дагы бир чоңураак комната бар экен. 4гө 4, 16 метр квадрат чыгат экен, көрүп турасыздар. Бир терезеси бар экен, ичинде темир решеткасы да бар. Астына бир катар стяжка кылып коесуздар же ылай шыбак кылып койсоңуздар болот. Кааласаңыздар, бир ДСП, ОСБ төшөп аласыздар. Бир катар октябрь эле потолокту ДВП кагаздарбы, бир нерсе кагып алып, пока жашап турсаңыздар болот. Наракка чоң үй кургучаңыздар, менимче, ушул үйдө эле бүтүрүп жашай бергениңиздер макул го деп ойлойм. Мындан сиздер сол тарапка бурулсаңыздар, бул жакта дагы бир комната, бул ортоңку комната экен. Туурасы 3 метр, узундугу 5 метр чыгат экен. Бул жерде негизи эски печке болгон экен, э? Эски печке болгон. Бул жакта дагы бир комната. Биякта дагы Төрдө. бир комната. Бул экөө кирме чыкма экен да, э? Ооба, кирме. Бул эң чоң комната экен. 4гө 5,5 экен, э? 4гө 5,5, бир терезеси бар экен. Кыскасы, төрт бөлмөлүү үй экен да. Ооба. Жакшы, жашап турса болот экен. Силикат кирпич. Кандай кирпич? Силикат кирпич. Силикат кирпичтен жасалган, курулган үй экен да, э? Силикат. Жакшы. Сырты деле бир катар акталыптыр. Мына жерлери жыгач экен, крышасы шифер менен жабылыптыр. Суу тамчы өтпөйбү? Жок, өтпөйт. Жакшы, э? Ооба, жакшы. Ооба. Жакшы. Ошондо 63 миң доллар кеми бар деп атасызбы? Ооба, 63 миң доллар ками бар. 63 миң доллар кеми бар. Жакшы. Туугандар, уктуңуздарбы? Сүйлөшүп көрүңүздөр. 63 миң доллар кеми бар экен. Жакшылап сүйлөшүңүздөр, мен жыйынтыктаймын. Арт жагынан. А? Арт жагынан. Үйдүн аркасында көрсөтүп коелу. Ооба, арт жагынан. Арт жагын дагы көрсөтүп коелу. Мына жакта канал, каналдын чегине чейин барып такалат экен. Андыктан мына каналдан түз өзү дарбаза ачып алса, көпүрө куруп алса болот экен. Болот. Аркасын. Мына бул жагын дагы көрүп коюңуздар. Мына ушул акталган жерге чейин экен да, э? Ооба, ошо акталган жер. Эки терезе сиздики. Ооба, меники эки терезе. Жакшы. Түшүп бересизби жакшы эле? Ооба, жакшы эле түшүп берем, эгер ала турган болсо, Нак клиент болсо. болсо. Нак Өзүм болсо. неге сатып атасыз? Өзү бул жерде жашабайбыз да, көчүп кеткенбиз. Жашай турган эч ким жок, анан сатып атабыз бу жерди. Жөн эле тургуча бирөөгө берели деңиз, а? Ооба, 10 жыл болуп калды, эч ким жашабайт. Жакшы. Уруксатыңыз менен мен жыйынтыктайм. Айтар сөзүңүз жокпу башка? Жок, башка жок. Суу, свет? Суу бар, свет бар, бирок газ жок да бу жерде. Газ жок. Газ жок. Суу менен свет бар. Ооба, суу менен свет Суу менен бар. свет болсо болду да. Газдын эмне кереги бар айыл жергесинде, туурабы? Ооба. Жакшы. Отун болсо болду, көмүр болсо болду. Ишиңизге ийгилик, ден соолукта болуңуз. Мен жыйынтыктайм. Сиздер Базар Коргондогу МТФдан, Комсомол айылынан сатыла турган 50 сотук жери менен үйдү, Матиз үлгүсүндөгү машинаны көрдүңүздөр. Жакса, сүйлөшүңүздөр. Экрандагы номерларга чалсаңыздар болот. Суу бар экен.